Саламатсыңарбы, урматтуу каармандарым. Назарыңыздарда мен Чолпон Качкынбек кызы жана көптөн күткөн эки тарап чыгармасы. 3-чү китеп, 7-чү бөлүм. Василий, мен келдим. Сезип атасыңбы? Ушул жерден жай таптың бакыры. Шамал учурган камгак сымал. Жер жүзүн кыдырып жүрүп, акыр ушул карагайдын түбүнөн жаның жай алган экен го. Көкүрөгүн кере бир үшкүрүп алып, алмаз карагайдын түбүнө отурду. Чынында эле бул жерден эки тоонун ортосунан чөйчөккө куйгандай болгон көгүлтүр көл, бадал черлүү ылдыйкы беттер, карагайлуу өөдөкү беттер, үй, короо көрүнүп турат экен го. Демек, көлдү карап, үйдү карап, баарына көз салып жатайын деген экенсиң. Алмаз ойго чөмүлүп, сыгандын мүрзөсүнүн жанында далайга отурду. Акыр баарыбыздын барар жерибиз боз топурак экен го. Эч кандай белгинин, эч кандай ишараттардын кереги жок. Болгону мени жүрөгүңдө сактап, эстеп жүрсөң жетиштүү деген сыгандын сөзүн эстеди. Ооба, чынында эле, өлгөн адамга мрамордан салынган эстеликтин эмне кереги бар? Мрамор эмес, алтындан салсаң да, көз өткөн адамга баары бир эмеспи? А бирок, аны эстеп жүрүү маанилүү болсо керек. Эми сени эстеп жүрүүдөн башка арга жок, Василий. Жаткан жериң жайлуу болсун, жаның бейиште болсун. Мен көзүм өткүчө сени унутпайм. Көзүм өткүчө сени эстеп жүрөм. Сен көп нерсеге менин көзүмдү ачкансың. Сенин насааттарың мага далай кыйын кезеңде жардам берди. Мен сенин айткандарыңды да эч качан унутпайм, деди да ордунан турду Алмаз. Ошол учурда кайдандыр жорткон сыдырым жел Алмаздын бетин сылап өттү. А, Василий, сездиңби келгенимди? Алмаз жылуу жылмайып койду. Болуп туранда, мен кетейин. Мүмкүнчүлүгүм болоору менен келип турам. Менин бул жашоодогу мөөнөтүм бүткөндө экөөбүз акыреттен жолугабыз. Алмаз дагы бир азга мүрзөнүн жанында тунжурап турду. Анан жерден бир ууч топурак алып, сыгандын мүрзөсүнө таштады да акырын басып кырга чыкты. Көкүрөгүндөгү оор сезимди чыгарып салгысы келгенсип, абадан кере дем алып, кайра катуу үшкүрүп чыгарды. Ошону менен жеңилдеп калды. Кой, калдар акемдин да жүйүнүн бошотпой, көңүлдүүрөк барайын үйгө. А киши деле жакшы досунан айрылып, жүрөгү сыздап жүрөт го. Ансыз деле баарына эле боороор үй берет кургурум. Эхей, тоолор, амансыңарбы? Мен келдим, мени сагындыңарбы? Эхей, тоолорум, мен силерди абдан сагындым. Алмаз бүтүндөй тоолорун кучагына кыскысы келгендей, кулачын кенен жайып, катуу кыйкырды. Сагындым, сагындым, тоолор жаңырып, Алмазга жооп беришти. А, силер да мени сагынган экенсиңер. Алмаздын жүрөгү туйлап, тоолорун тегерете түгөлдөй карап, толкунданып турду. Аңгыча артынан аттын дүүртү чыкты. Алмаз шарт бурулуп карады. Куан, тору! Аттан секирип түшкөн Куан адатынча бир секирип Алмаздын мойнуна асылды. Алмаз, келдиңби? Келдим, Куан, келдим. Торун алып келдиңерби? Ананчы, өзүң кандайсың? Жээндерчи, Айгүлүм кандай? Баары жакшы, Алмаз. Алар кечөө эле жакага кетишкен. Сенин келэриңди билсек, кетирбей кое турбайт белек. Жакшы болушса эле болду. Кап, кетпей кое турса жакшы болмок экен. Мен аларды абдан сагындым. Алмаз, сен шашпай кетчи, алар эртең келишет. Ооба, Куан, мен эртең кетем. А бул кайсы жигит? Алмаз жанына шыйпаңдап келген куу күчүктү эркелетти. А, бул болсо пират деген жигит. Койлорду айдаганын көрсөң таң каласың.
Тилек матавамдан алдым. Бул азыр күчүк. Баралына келгенде жолборстой чоң ит болот. Аа, демек жолборстун ордун алат да. Алмаз күчүктү уйпалап, тумшугунан сылап койду. Күчүк да дароо эле алмазга үйүр алып, шыйпаңдап бутуна чалынып эркиледи. Тору жерди чапчый туйлап, кошкуругу таш жарып, мени карап койсоң боло дегенсиде. Алмаз торунун чылбырын Кубандын колунан алып, анын көзүн бир саам тиктеп калды. Тору да көздөрүн алайтып, жумшак пышкырып, дегиле кайда жүрөсүң дегенсип турду. О, асылым, келген турбайсыңбы? Сен ушундай жараган жигитсиң да. Алмаз торунун көкүлүнөн сылап, жагына жагын тийгизи учурашты да секирип минди. Ушун эле күтүп аткансып, тору кубанычтуу бир кошкуруп алып, желдей сызып жөнөдү. Алмаз үстүңкү беттеги жайылып жүргөн койлорду көздөй чапты. Дүнүйөгө пар оттоп жүргөн койлор жерди дүңгүрөтүп, жүгүрүп келаткан аттын дүбүртүн угуп, баары жапырт баштарын көтөрүп, маңкайып карап калышты. Алмаз катуу ышкырып, жайылып жүргөн койлорду удургутту. О, коркоктор десе, ышкырыктан да коркосуңарбы? Алмаз койлорду карап, каттырып жиберди. Алмаздан калбай жүгүрүп келген пират удургуган койлорду бир заматта чогултуп, ылдый түшүрдү. Алмаз көнмүш адат менен койлорду короону көздөй айдады. Аны карап турган Кубан да короо жакка басты. Сыган Василийди эскерип, айлападагы жаңылыктардан кээ уруп, түндүн бир оокумуна чейин отурушту. Балам, өзүңдүн иштериң кандай деги? Деп сурады Калдар аке бир маалда. Ата, чынымды айтсам, мен иштерим улам барган сайын чаташ баратат. Мен баягы баш кесерлердин уюгуна кирдим окшойт. Бирок алар менин ким экенимди билип алышты. Эми алар менен тирешиш 10 эсе оор болуп калды. Алар кантип билишти сенин ким экенимди? Кокустуктун айынан билинип калды. Менин жардамчым шашылып кетип, мени өз атымдан чакырып алды. Баары ошондон башталды. Апалам ай, этият болбойт белең. Жардамчыңа өз атыңды айтпай эле койсоң болмок да. Калдар аке кейиштүү тизесин бир чапты. Оо, мен ошондой бир ката кетирдим. Бирок жардамчым менин өмүрүмө коркунуч болуп калган учурда шашып кетти окшойт. Адам андай учурда алдастап калат да. Эми аны оңдоого болбой калды. Менин ким экеним тигилерге билинип калды. Алар эми мен сар изме чөп салышат. Ого, койгун, салганда да кандай салат дейсиң? Ата, мен силерге айтайын деген жүйөлүү сөзүм бар, деди Алмаз Калдар акесин олуттуу карап. Ии, ал эмне болгон кеп айта бер. Ата, силерге да коркунуч барбы деп ойлойм. Эми силер да абдан этият болушуңар керек болуп калды. Тиги шүмшүктөр силерди да мага каршы колдонушу мүмкүн. Эгерде силерге тааныбаган бирөөлөр келип, мен жөнүндө сураса, мени эч ак эле өлгөн дегиле. Анан мен жөнүндө кыйтып жаман сөздөрдү айткыла. Тентек болчу, азабын көп тарттык деген сыяктуу. Себеби алар силер мени эч нерсе байланыштырбай тургандай ойлонуш керек. Жакшылап эле жамандап салсаңар андан жакшы. Керек болсо анын жок болгону бизге жакшы болду десеңер деле болот. Ата, түшүнүп атасызбы? Алар силерди мага каршы колдонбош үчүн ошонтишиңер керек. Аа, балам, ишиң чындап эле чырмалышкан экен. Түшүндүм. Түшүнбөй анан? Калдар аке улутунуп алды. Ичегисин кан аралап, эго койгун, бул бала бул баледен качан кутулат эми? Деп ойлоду. Ата, Кубан эми баарынан маанилүүсү. Алмаз бир саам демин ичине алып калды. Айгүл менен Кубан жөнүндө. Ии, алар жөнүндө эмне? Калдар аке отурган ордунан обдулуп алды. Ата, эгерде тигилер Айгүл менин бир тууган мекенин билишсе жөн коюшпайт. Кубанды да, балдарды да,
Ошондуктан мен тез аранын ичинде буларды коопсуз жерге алып кетишим керек. Алмаз чоюп отурбай, тоо этерин айтты. Айтып алып, кандай дешер экен дегенсип, экөөнү алмак салмак карады. Экөө тунжурап, эч нерсе түшүнбөй калгандай абалда отурушту. Алмаз, чын эле бизге да ушунча коркунуч пайда болуп калдыбы? Биринчи Куан эсине келди. Ооба, Куан ушундай болуп калды. Балким алар силерге келбеш деле мүмкүн. Бирок кепилдик жок. Ошондуктан жаманына даяр болушубуз керек. Булар эч нерседен кайра тарта турган эмес. Эми булар менин болгон акчамды, фирмамды тартып алгылар келет. Мен акчага же фирмага жабышып жаткан жерим жок. Мен аларды берип койгон күндө эле алар мени жөн коймок беле, дароо жок кылышат. Чынымды айтсам, ажалдан деле корккон жерим жок. Акыры кайран башта бир өлүмгө. Мен алардын кылып аткан ишин токтото албасам да тоскоол болгум келет. Алар жеке эле мен эмес, бүтүндөй элдин тагдыры менен ойноп жатышат. Алар бийликти алмаштырабыз дейт. Бийликти алмаштырып, элдин жонунан мындан да жаман кайыш тилишет окшойт. Ошонун баарын билип туруп, четке чыга бере албай калдым. Алмаз, сен туура айтып атасың. Бардык жерде ушундай абийирсиздер баш көтөрдү. Шаарда эле дейсиңби, айылдарда да ошондой болуп калды. Азыр адамды мурункудай билимине, ыйманына, адамкерчилигине карап сыйлабай калды. Азыр адамдар акчалууларды сыйлап, акчалууларга жүгүнүп, акчалууларды кыйын адамдар деп эсептеп калышты. Баарынан өкүнүчтүүсү, акчалуулар карапайым элдин ырыскысын тоноп атышат. Карапайым эл акчалуулардын алдында чөгүлөп калды. Куан жүрөгүн өйгөн нерсени айтып алып, муңканып, унчукпай калды. Ар ким өз ойлорун терметип, үй ичин далайга жымжыртты карылады. Балам, мен түшүндүм баарын. Калдараке биринчи үн катты. Ошондо Айгүл менен Кубанды, балдар менен кайсы жакка батыра аласың? Ата, баягы Москвадан келген досум Володяга кетирсемби деген оюм бар. Анын үстүнө Егор Иванович да көз болот. Азыр кыргыздын жаштары көп эле кетип атышат Россияга. Ошолорго аралашып билинбей калышат. Мен экөөнө тең башка документ жасап берем. Балким Куанга ылайыктуу жумуш табылса иштей берет кайткыча. Анын үстүнө эл көрүп, жер көрүп келишет. Володянын үйүнө жакын жерден квартирага чыгышат өздөрүнчө. Каражат жагынан камсана багыла, менде акча жетишти. Байкуш Василий бардыгын сезген экен. Ал кетеринде айткан, Алмазга көз болуңуз деп. Анын иши аябай тата алдашып кетти деген. Балам, баса турган жолуң ошол болсо эми жолуңдан кайтпа. Мен макулмун. Айгүл менен Кубанды балдар менен алып кет. А мен болсом малды тиги Кадыркул менен багайын. Ал көптөн бери эле келгиси келип жүрөт. Апаң деле тоого келсем дегенде эки көзү төрт байкуштун, деди Калдараке. Ата, рахмат сизге. Мени түшүнгөнүңүзгө рахмат. Сени кантип түшүнбөйм балам. Куан, сен макулсуңбу буга? Ата, акыбал мындай болуп атса, кантип макул болбойюн? Анын үстүнө Москваны көрсөм дегенде эки көзүм төрт эле. Куан бир эсе сүйүнүп кетти. Бирок сиз жалгыз калсаңыз кантесиз ата? Апам деле оорукчан буттар менен тоодо жүрө алабы? Айылдагы үйдү ким карайт анда? Мен кантме келем балам? Мен эл ичиндемин да. Айтып атпаймынбы, Кадыркулду жаныма алып алам. Апаң биротоло жүрмөк беле тоодо. Силер кайтканда кетет да үйгө. Үйдү убактылуу жаап коебуз да. Арачолодо эжелериң келип карап турушар. Айгүл балдар менен кантет чоочун жерде чоочун элди. Ошондуктан сен үй бүлөң менен эле кете туруп болду. Калдараке сөз бүткөнүн билдирди. Ата, мени кечирип койгула. Баарыңарга бали алып келдим окшойт. Алмаз башын ийип кечирим сурады.
Балам, анчу болбо. Биздин башыбызга сен ата ыйлап бале үйгөн жериң жок. Андан көрө жакшылап чыйрал. Сенин жолуң абдан кыйын. Мунун аягы эмне менен бүтөт эч ким билбейт. Куан, сен азыр эле аттан айылга. Апаңа эч нерсе айтчу болбо. Жөн эле атам шаарга барып келгиле деп атат де. Айгүлгө болсо баарын түшүндүрүп айт, ал түшүнөт. Эртең менен эрте туруп балдарды да даярдагыла. Анан тийга дуркулга барып торуну бер да атам келсин деди де. Ал чапкан тийден эле келет. Куан, эртең түшкү саат 2:00 жолго чыгып тургула, мени күткүлө. Мен силерди жолдон салып кетем, деди Алмаз. Макул анда, мен таң заары менен жөнөйүн айылга. Куан ордунан турду. Ошент эми жатып бир аз эс алалы, түн ортосу болуп кетти, деди Калдар аке. Эртеси таң заарынан турушту баары. Куан айылга кетүүгө даярданды дароо эле. Макул Алмаз, 2:00 жолдон күтөм. Көп оокат албагыла, керектүүлөрүн шаардан алып алабыз. Алмаз Куанды узатып үйдөн чыкты. Куан, Айгүлгө чындыкты мен өзүм айтайын, сен эч нерсе дебей тур, макулбу? Макул Алмаз, бирок ага азыр айтыш керекпи? Куан, ушундай опурталдуу учурда ага чындыкты айтпай кое турганыбыз жакшы болот го. Ал канчалык аз билсе ошончо жакшы. Sen ağa Moskvadan jakşı jumuş çıkıp atat. Ekoobuz çoğuu ketişibiz kerek. Birok tezireek barışıbız kerek de. Valodyan ayta ber. Oşol jumuş taap berip atat dep. Baldarda degende ala keteli. Jumuş jakşı eken. Mayanası da jakşı de. Sen baldardı bagı üydө эле бол de. Эми калганын өзүң ойлоп табасың да. Болуп туранда жөнө. Алмаз торуну жалынан сылап, жагынын астынан кашып эркелет. О, жаныбарым, жакшы тур эми, мени унутпа, деп кулагына шыбырады. Тору башын ийкегилеп, бакырайган көздөрүн алайтып, кантип унутайын дегенсиди. Торуну кадыр кулабам минип келет да. Ооба, эми ал атама жардамчы болгону калбадыбы? Куан торуну жонунан таптап койду. Болуп туранда жөн эми, мен кадыр кулаба келгиче кетип калышым керек. Азырынча ашыкча сөздүн кереги жок. Алмаз, этият бол. Сен аябай татаал жолго түшүп турсуң. Баары жакшы бүтсүн деп Кудайдан тилейли. Ооба, Куан, баары жакшы бүтсүн дейли. Жөн эми. Алмаз торуну соорусуна бир чапты. Тору бир ойдолоп алып жолго түштү. Алмаз Куандын карааны Эшик алдындагы жарыктан үрүл-бүрүлгө жетип кеткиче карап турду. Түштө Алмазды узатып атып, Калдар аке кемшиңдеп ыйлап жибере жаздады. Балам, адам жүрөгү каалап турган нерсени жасабаса, өзүн жоготуп коёт. Жүрөгүң эмнени каалап атса, ошону кыл. Бирок бул өтө опурталдуу, башың кетиши мүмкүн. Ошентсе да жолуңдан кайтпа. Мен сени жаныңды алакчылап жолуңдан кайт деп айта албайм. Атаңдын, энеңдин арбагы колдосун. Этият бол. Сенин аман эсен кайтып келип, ушул тоолоруңда эркин жашаганыңды көрүп, анан өлсөм арманым жок. Балдарымды сага тапшырдым. Сени Кудайга тапшырдым. Ак жолуң ачылсын. Амин, деп батасын берди. Ата, рахмат сизге баарына. Мени сизден башка адам түшүнө албаса керек. Мен сөзсүз кайтып келем, сөз берем сизге. Мен келгиче оорубай жакшы туруңуз. Сиз да этият болуңуз. Бирөөлөр келип калса, мен айткандай кылыңыз. Алмаз Калдар акесин кучагына бекем кысып, анын тер жыттанган мойнунан жыттап алды. Өзүн да, атасын да көпкө кыйнагысы келбей, шарт бурулуп, машинага отуруп, зырылдаган тейден ылдый түшүп кетти. Калдар аке дөңгөчүнө отуруп, машинанын карааны үзүлгүчө карап отурду. Мына Күмүшай, балаңды ушинтип айгышкан күрөшкө аттанттым. Бул күрөштөн аман чыгабы жокпу билбейм. Кечир мени, башкарга жок. Акты каралап, тебелеп, тепсеп атышат.
Senin oğlunday valdar bul çirip aratkan jaşoo menen күрөшкө аттанбаса болбой калды. Кечир мени Күмүшай. Тар жол, тайгак кечүүдө балаңды колдой көр. Көзүнүн жашысы сызгып, жүрөгү аёосуз жанчылып, калдар аке дөңгөчтө Кадыркулдун карааны көрүнгүчө отурду. Арсар Соняны айылга алып келгенден бери шайда от жүрдү. Соня да арагын унутуп, балдар менен алек болуп, өңүнө кызыл жүгүрүп калды. Балдар да Сонянын келгенине жерге батпай сүйүнүшүп, айланчыктап жанынан чыгышпайт. Мектепке барарда далай жерге чейин узатып бараталарды Соня. Соня, койсоңчу, буларды эмне мынча эркелетесиң? Барат өздөрү эле мектепке, деди Арсар бир күнү. Кой чай, булар бул мектепке жаңы барып атышат. Чоочун балдар экен деп балдар тийишет да, көнүп кеткиче узатып турайын. Мейли эми, узатсаң узат, бирок көп эле эркелете бербе. Булар кыздардай назик болуп калышат го сени эркелете берип. Ай Арсар, андан көрө айтчы, жанагы сени издеп жүргөндөр бул жерден таап албайбы бизди? Бул жерден таап алышпайт го. Бул жер жөнүндө менден башка эч ким билбейт да. Алар мени айылдан издейт болуш керек. Шаардын булуң бурчунан издеши мүмкүн. Бирок бул жерди эч ким билбейт менден башка. Так что коркпо. Ай ким билет? Аларга ишенич жок экен. Эмнеге сени издеп жүрүшөт дейм да? Сен өзүң деги эле тынч жашай албаган немекенсиң. Дагы эмне ишке күбө болдуң эле? Кайдагы иш Соня? Алар мени өз максаттары үчүн издеп жүрүшөт да. Бирок ал эмне максат экенин түк билбейт. Ушундай башынан балеге кетпеген досуң бар. Арсар улутунуп алды. Ой болду эми баштайсың азыр. Соня мурдун чүйрүп тетири карап калды. Эмнени баштайт? Эмнени болмок эле? Кандай шордуу экениңди айтып баштайсың да. Анан чын эле бир баледен эптеп кутулсаң, бул балеси кайдан чыга калды эми? Ой, билсем айтат элем да, мен да билбейм эмне бале экенин. Бирок бул болду болбоду, тиги Капаровичтин эле адамдары. Алар менден Капарович жөнүндө бир нерсе билгилери келет. Же анын өлүмүн менден көрө өч алган жүрүшөт. Ай, кайдагын айтасың жүрөк түшүрүп, өч алганда эмне? Сен өлтүрөлү деп атышабы? Соня көздөрүн алайтып жакасын карманды. Соня, эгерде алар мени чын эле өлтүрүп салышса, балдарды сен бак. Ой, кокуй күн, айтпадым беле ушунтесиң деп. Болду чеми, сени ким өлтүрмөк эле? Соня, мен сага не бар не жок, алмаздын кеңсесинин дарегин берип коеюн дедим эле. Арсар сөздү чукул бурду. Эмнеге? Анын дарегинин мага эмнеге кереги бар? Соня, сен мени кечирип кой. Менин балелерим бүтпөй койду чын эле. Балким мени дагы бир шылтоо менен же мурунку кылган кылмыштарым үчүн камап салышабы деп да ойлоп атам. Арсар, эмне деп атасың? Эми сени ким каматмак эле? Капаровичиң өлдү. А тигилер болсо сенин жөн эле бир нерсе сурайлы деп издеп атышат го. Балким ошондой болушу да мүмкүн Соня. Бирок алар мени камап салышы деле толук мүмкүн. Эгерде бир нерсе болуп кетсе, сен сөзсүз түрдө алмазга бар. Бизге андан башка эч ким жардам бербейт Соня. Балдарды да алар. Алмаз, балдарды да сени да өз коргошу керек. Эх, Арсар, эмнеге сен алмаздан качып кеттиң? Качпай эле койсоң, балким баары башкача болмок. Соня, балким мен туура эмес кылдым, бирок мен ошол учурда ошондой кылганым туура болот деп ойлодум. Мен алмазга тоскоол болбойюн дедим. Анан Арсар ойлонуп калды. Анан алмаз ушул убакка чейин мени сүйүп жүрбөсө керек деп ойлодум. Ошондуктан анын жолуна турбайын дедим. Ал башка аял алып, бала бакыралуу болуп, бактылуу жашашы керек. А мен болсом, Амантай менен Эсентай үчүн гана жашап жүрбөймүнбү? Ой, Арсар, деги кандай аялсың билбейм.
Senden başka biri olsa almazga çap gene dey javuşmak. A sen bolsun kaçıp gettin. A esen tay almazın balası da. Eki öne eki vala delej etmek. Birok kim bilet. Balkim al başka yal algısı gelet. Erkeklerge şenip bolbet. Dedi Sonya. Arsardın ansız da tıtılgan jaratın oğu eter tıtmalı. Sonya, emni olgon gündö da emi bol oru boldu. Тилер мен издеп атышат. Эгер де мени алып кетип калышса, сен сөзсүз алмазга барам деп сөз берчи мага. Ой, берем, берем. Кел андан көрө. Дарегин бербейсиңби? Мына, муну бекем кат, жоготпо. Арсар чөнтөгүнөн камдап койгон бир тилим кагазды алып чыгып берди. Соня кагазды окуп. Деле көр, шаардын эң барктуу жеринде го мунун кеңсеси деп койду. Мурдун чүйрүп. Ох, Соня, алтыным, рахмат сага. Эми бир аз санаам тынбадыбы? Арсар досунун жанына отура калып, аны бекем кучактады. Эх, Арсар, качан экөөбүз эл катары эле тынч жашайбыз? Деди Соня муңканып. Билбейм, Соня, жашайбыз го бир кезде. Ринат шашылыш Асейн Муратовичке келди. Асейн Муратович, саламатсызбы? Балдардын дарегин таптым. Алар бул эле шаардан алыс эмес бир айылда экен. Эми кандай кылыш керек? Деди Ринат кирээр менен. Ии, жакшы болгон тура. Ойлоп отурган Асейн Муратович ордунан копшолуп алды. Жакын эле жерде экен да? Ооба, жакын эле жерде экен. Анда эмесе аларды тезинен алып келиш керек. Асейн Муратович, аны балдар менен алып келгенде биз өзүбүзгө шек туудурбайбызбы? Анан кандай кылыш керек? Мен ал айылга барып баарын акмалап келдим. Арсар өзүнүн досун жанына алып алыптыр. Балдарды ошол досу мектепке чейин узатып барып турат экен. Балким биз Арсардын өзүн эле алып келебиз азырынча. Балдар мектепке барбай калышса, аларды издеп ызычуу чыгып кетиши мүмкүн. Биз мектепке жаңы кирген балдарды сураштырганыбызды билгендер бар. Ошондуктан тиги досу балдарды узатып кеткен маалда Арсардын өзүн эле алып келиш керек. Анан Ахматов менен эсептешип бүткөндө кое берип коебуз да. Ооба, мунуң да акыл, анда ошент. Бирок абайла, бирөө жарым сени таанып калбагыдай болуш керек. Сен Арсарды алып келип, эч ким билбеген үйгө кармап турушуң керек. Экөөбүздөн башка эч ким билбеши керек ал жөнүндө. Ооба, анда үй даяр. Азаматсың. Анда эмесе ошент. Балдарынын бизге кереги деле жок. Анын үстүнө сен туура айттың. Балдарды издешсе бизге чыгып калышы мүмкүн. Сен аябай оперативно иштеп атасың. Мындай болсо абдан чоң кызмат аласың буюрса. Рахмат, Асей Муратович. Жөн эмесе келэриң менен билдир. Ринат башын ийкеп, адатынча тарс бурулуп чыгып кетти. Ии, Ахматов Алмаз, эми кандай бийлер экенсиң. Бирок мурунку сүйгөн кызы азыр эч кандай таасир этпей калышы деле мүмкүн. Анда кандай кылабыз? Чын эле мунун эч кимиси жокпу? Аңгыча телефон чырылдады. Асей Муратович, саламатсызбы? Аа, саламатчылык, жаныш. Асей Муратович, сүйлөшө турган сөздөр бар эле? Аа, болуптур, бар болсо кел. Макул, мен азыр эле барам анда. Жаныш телефонду коюп койду. Асей Муратович кайрадан ойлоно баштады. Бул жаныш деген немеге? Толук ишенсе болобу? Акылы тайкырак, бирок чапчаң, кара мүртөс, өжөр. Атаганат Алмаз мен тарапта болгондо сонун болмок экен. Бирок эми ал экөөбүз тилекке каршы эки тараптабыз. Жаныш бат эле келди. Кирээр менен кош колдоп учурашып, Асейин Муратовичтин маңдайына отурду. Эмне болуп кетти? Асей Муратович, дээрлик бардыгы даяр. Миңдеген тарапташтар даяр турат. Аларга жакшылап төлөп бердиңерби? Албетте, баары жакшы болсо, мындан алда канча көп төлөп беребиз деп ишендирдик.
анан тиги Сулайманов мага ошту бергиле деп атат. Ошону кандай кылабыз? Кандай кылмак элең, убада беребер. Бирок азырынча бул сыр деп тур. Тентимишев ал жөнүндө күн мурун билип калса чатак болот. Ошондуктан экөөнө тең убада беребер. Анан көрө жатарбыз. Асей Муратович жанышты тике карап калды. Макул, мен деле ошонтип ойлогом. Сулаймановдун да кишилери көп. Ошон үчүн ал өз шартын коюп атат. Болуптур, ошентер. Азыр бизге ар бир адам зарыл. Сен жакшылап төңкөрүштү бышыра бер. Көл жактагылар эмне болуп атышат? Көл жактагылар деле даяр, бирок көлдөн киши аз. Нарындыктар да даяр, бирок алар да аз. Болуптур, болгону менен баштайбыз. Асейин Муратович, а күндү качан белгилейбиз? Белгилейбиз жакында. Бирок бардыгына кабар бер, даптаяр турушсун, ар күнү даяр болушсун. Команда болоору менен чыгышы керек баары. Баары даяр, мен айткан баарына. Жаныш, сен бара бер анда, мен сага чалам. Өзүң постту ээлегенге даярсыңбы? Албетте, мен даярмын. Жаныштын жүзү жана түштү. Болуптур, бара бер анда. Жакшы туруңуз. Жаныш кош колун сунуп коштошту да чыгып кетти. Асейин Муратович кайрадан ойго чөмүлдү. Анын ойунан алмаз кетпей атты. Бул балакай татыктуу душман экен го. Менин колумда болгондо дал ушуну бийлик башына алып келмекмин. Иттики десе, эми аны кандай кылыш керек? Же эмне болсо болсун деп жок кылдырып койсом бу? Анда анын механизми иштей баштаса чечин эле. Анда биринчи ретте мен башым кетет.